Şimdi böyle şapka. Nurguz саламатсыңарбы? Саламатсызбы, тынчтык? Угуп атабы, э? Угуп атат, ооба. Эмечи, трансляция болот деди эле да, болбойт да? Ооба. Фейсбукка трансляция, ооба. Кечирээк болот да. Мага Ооба. демонстрацияга уруксат берип коесуңарбы? Макул. Уруксат бердим.
Урматтуу катышуучулар, саламатсыңарбы? Баарыңарга кутман кеч кыздар. Азыр биз да бир 1-2-3 мүнөт күтө туралы, башка катышуучуларды дагы. Саламатсыздарбы кыздар? Кандайсыңар? Сабактарыңар кандай болуп атат? Тренингтериңер башталдыбы? Ооба. Саламатсыңбы, Жадыра? Кайсы мектептерден кошулуп атасыңар бүгүн? Чатка жазып коесуңар. Маевка. Маевка дейт, жакшы. Да, бир жолу кутман кечиңер менен кыздар. Бизде кошулуп атышат 87, экинчи мектеп, Нижний Аларча дейт. 94.
28 катышуучу болду. Жакшы. Гимназиядан бар экен. 31-50 мектеп 94 Ордо. Новопавловка жакшы. Бардыгыбыз кыргыз тилдүүлөрбүзбү? Ооба, билебиз. Абдан жакшы. Тынчтык, биз баштай берелиби, анда күтө туралыбы? Баштай берели. Баарыңарга кутман кеч, дагы бир жолу кыздар. Бүгүнкү биздин жолугушуу психолог жана өспүрүмдөр менен иштөө боюнча специалист жана Эдюлаб окуу борборунун кызматкери Тынчтыкбек Бакытов менен болот. Өзүңөр көрүп тургандай, бүгүнкү тема кибербуллинг жөнүндө. Азыркы учурда өзгөчө өспүрүмдөр арасында абдан актуалдуу маселелердин бири. Бүгүнкү жолугушууда ушул темада сүйлөшөбүз. Анда бул жөнүндө кененирээк дагы айтып берет. Тынчтык, сизге сөз берейин. Рахмат Нургыз, дагы бир жолу бардыгыңар саламатсыздарбы? Биз бүгүн ушу абдан кызыктуу бир темалардын бирин талкуулайбыз деген ишеничтемин жана силердин активдүү катышууңарды суранмакчымын. Биз сиздер менен бүгүн кибербуллинг, негизи эле буллинг деген сөзү эмнени түшүндүрөт, ошолдун тегерегинде талкуу жүргүзөбүз жана мен билген билимим менен бөлүшөм жана силердин ойлоруңарды дагы уккубуз келет. Кол көтөргөндү бардыгыңыздар билесиздер. Эгерде кандайдыр бир комментарий беребиз деп же оюңарды айткыңыздар келсе, анда колду көтөрүп айтканга аракет кылууга мага Нургыз жардам берет. Азыр болсо негизи биринчи суроо бергим келип жатат. Бардыгыбыз эле ушул мурунку жылдан бери, пандемия башталгандан бери интернет менен абдан көп колдонуп калдык. Сиздер негизи эле интернет менен көп колдоносуңар. Азыр болсо билимди дагы сиздер интернет аркылуу алып жатасыңар. Негизи ким укты эле буга чейин кибербуллинг деген сөздү? Микрофонуңарды жандырып, оюңарды айтып койгулачы. Бул эмне деген түшүнүк, буга чейин уктуңар беле? Негизи буллинг деген сөз эмне деген сөз? Ким айтат оюн? Буллинг дейсизби? Буллинг же кибербуллинг дегенди уктуңуздар беле? Буллинг деген түшүнүгүм боюнча бул школдогу насилие, окуучулардын арасында болгон уруш деп ошону түшүнөм. Зордук зомбулук деп ойлойсуз. Рахмат. Дагы ойлор барбы? Микрофондоруңарды өчүрүп койгулачы, катуу эме болуп атат. Тоскоолдук болуп атат. Бирөө тамак жасап атат. Извините, а если мы очень плохо знаем? Если вот мы на кыргызском плохо знаем, вы не могли бы пояснять на русском? Просто кыргызский не сильно будет. Не знаю, мне сказали, что будет сегодня вебинар на кыргызском, поэтому я буду его вести на кыргызском, а в следующий раз, я думаю, будет на русском отдельно. Хорошо? Хорошо. Тогда а на следующий раз присоединиться. Если вы... Пожалуйста, те, кто не понимает кыргызский, пожалуйста, присоединяйтесь, в следующий раз, потому что сегодня все будет на кыргызском. Бүгүн кыргыз тилде болот, талкуунун баардыгы, ошондуктан ким кыргыз тилин түшүнбөсө, анда МКде кошулса болот. Негизи кибербуллинг менин оюмча интернет аркылуу алдоо же болбосо данныйларды урдоо деп түшүнөм дейт. Бизге азирээк жазыптыр. Азирээк ооба, туура айтып атасыз. Чындыгында бул интернет менен байланыштуу, социалдык тармактар менен же болбосо мессенджерлер аркылуу. Туура айттыңыздар, негизи эки түшүнүк бар, буллинг жана кибербуллинг деген. Бул жактагы сүрөттү карасаңыздар, бул жакта кыз отурат, ыйлап атат. Интернеттен, компьютерден бизде эмне чыгып атат? Кол анан мазактоо, шылдыңдоо болуп атат. Бул ошол чындыгында интернет аркылуу бирөөнү мазактоо же болбосо баягы бирөөнү шылдыңдоо дегенди түшүндүрөт да. Бул сүрөттү карасаңыздар дагы
кибербуллингти сүрөттөгөн нерсе бул интернет аркылуу, телефон аркылуу бизди бирөө мазактап же уят карап аткан кезди көрсөтүп атат. Бул бирөөнү бул мындай экен, же болбосо бул жаман экен деп жана хейтерлер деп атпайсыңарбы? Ошо хейтерлер дагы бул кибербуллингке кирет. Негизи башында сиздер менен буллинг деген сөздү талдап алалы. Негизи буллинг деген эмне? Буллинг деген бул англис тилинен келген сөз. Буллинг бул кимдир бирөөнүн башкасына үстөмдүк кылуу үчүн аны коркутуучу, капаландыруучу, депрессияга кабыл кылдыруучу сөздөрдү сүйлөөсү же иш аракеттерди жасоо. Демек, бул эмнени түшүндүрөт экен? Демек, бул бир адам же болбосо топда бир топ башка адамды басмырлоо болот экен, үстөмдүк кылып, анын мындай кыйын болуп, ага өзүнүн күчүн көрсөтүш үчүн болгон нерсе экен. Кибербуллинг деген эмне? Кибербуллинг деген бул сайбер деген, негизи ушу интернет деген түшүндүрөт баягы. Анан кибербуллинг дегенде бул интернет же уюлдук телефон аркылуу куугунтуктоо жана кемсинтүү дегенди түшүндүрөт. Азыр мага ким кимдерди жаман комментарий калтырды деп кимге жазды эле. Эгерде бирөө ушундай мурун сен жамансың деп ушул бирөө хейтерлер же болбосо досторуңар, классташтарыңар ушул кибербуллингке кабыл болсоңуздар, плюс деген белгини жөнөтүңүздөр. Мисалы, мен дагы ошондой кибербуллингке кабылган болчумун. Бул жакта жазып атышат, 4 киши кабылыптыр. Ооба, андан көп экен. Чындыгында биз азыркы мындай зат жазып атат, менде андай көп болот депчи. Ооба, кээде ушундай нерселер көп болот. Бизде кээ бирлери лайк коёт, кээ бирлери болсо бизди наоборот жек көрүп, кандайдыр бир туура эмес нерсени жасаганга аракет кылышат, басмырлайт. Биздин негизи буллингдин ар кандай түрлөрү бар. Эң биринчисин карасаңыздар, бул жакта шылдыңдоо деп турат да. Шылдыңдоо бул көп учурда социалдык тармактардагы шылдыңдаган комментарийлер түзүндө кездешет. Мисалы, сен кандайдыр бир сүрөттү киргизсең, айтышы мүмкүн, сен сүрөттө жакшы чыкпай калыптырсың, мырыйып калыпсың, боюң мындай экен, келбетиң тигиндей экен, уяты жок, же дагы бир нерсе деген көп ушундай туура эмес комментарийлерди жазышы мүмкүн, туурабы? Ушул нерселер шылдыңдоо болуп кирет. Кибербуллингдин дагы бир түрү бул асылуу дейт да, социалдык тармактардагы түздөн түз максаттуу чабуул дейт да. Кандайдыр бир нерсеге, сен эмне кыйын болуп калдыңбы да, ушундай сүрөттөрдү чыгарып калдыңбы, сен кимсиң деген бир асылуулар болушу мүмкүн. Мындай нерсе көп болот. Чоң адамдар жасашы мүмкүн бул нерсени, же болбосо келбетиңе ылайыктуу башка адамдар бул эмне мындай сүрөттү коюп салдың, уяты жок, же болбосо ыймансыз деп жазса, бул дагы ушул асылуу кибербуллингдин бир түрү болуп эсептелет экен. Кийинкиси болсо бул ушак айың таркатуу, бул жабырлануучунун репутациясын атайлап булгоо. Карап койчу, мындай экен, тигиндей экен деп сенин сүрөтүңдү же болбосо сен жөнүндө маалыматты WhatsApp'тан ушактап, өзүнчө группаларды ачып, ал жакта сени жамандап, туура эмес маалыматтарды айтып сени караласа, анда бул дагы ушу кибербуллингдин бир түрүнө кирет экен. Кийинкиси болсо бул жалган ысым пайдалануу дейт. Көп учурда биз фейк аккаунттарды эмне кылабыз, ачып алабыз да, анан бирөөлөргө жаман комментарийлерди жазабыз, анан өзүн башка адам катары көрсөтүп, башкаларды манипуляция кылуу үчүн жабырлануучунун аккаунтун пайдаланышы мүмкүн дейт. Кээде аккаунттарыбызды паролдорун баягы билип алышып, паролдорду бузуп, анан бизге кандайдыр бир коркунуч көрсөтөт экен. Ушу көп учурда мисалы жасалма аккаунттар аркылуу кирип алып, мен сенин момундай экениңди билем, же сен бул кимге айтып салам депчи, ошентип коюшу мүмкүн да. Бул жакта сүрөт тартууну токтотосуңарбы? Биз көрүп атабыз, силер биякта сүрөт тартканды жакшы билет экенсиңер. Ошондуктан сураныч, сүрөттү тартпай тургула. Кийинки болсо, бардыгыңарга угуп жатат да, көрүнүп атабы бардыгы? Ооба. Жакшы.
Кийинки болсо жеке маалыматтарды ачыкка чыгаруу, кандайдыр бир интимге байланыштуу сүрөттөрдү да, кат жазуушуларды, жеке маалыматтарды жабырлануучу басынтуу үчүн жарыялап жиберүү. Мисалы кээде болот, сиздер мына уже чоңоюп калдыңыздар, кыздар, балдар, кандайдыр бир мамилелерди түзөсүңөр, кандайдыр бир сүрөттөрдү бири-бириңерге жөнөтөсүңөр, мисалы жигитиңизге жөнөтүңөр да, сүйлөшкөн кыздарыңарга ар кандай сүрөттөрдү жөнөтүшү мүмкүн, мисалы. Ошондой учурларда силердин жеке бир адамга жөнөткөн сүрөтүңөрдү башкаларга таркатып ийсе да, же болбосо ушундай кылса, эмне болот, бул дагы ушу кибербуллингдин бир түрү болот экен. Же болбосо кандайдыр бир кат жазуушуларды, мисалы сиз бирөө менен мындай жакын сүйлөшүп жатасыз, өзүңүздүн сезимдериңизди билдирип атасыз, мен сени жакшы көрөм, же тигиндей мындай, же бирөөнү жамандадыңар, же бирөө жөнүндө сүйлөшүп калдыңар, ошол нерсени экөөңөр эки кишинин ортосунда болгон нерсени мынтип көп адамдарга чыгарып ийсе, жазып ийсе, бул эмне болот экен? Бул ушул да кибербуллингдин бир түрү болот экен. Алтынчысы бул социалдык изоляция дейт. Жабырлануучу менен сүйлөшүүдөн баш тартуу дейт. Таптакка көңүл бурбоо. Ушул көп учурда мектепте ушул болот да, мисалы адам менен такыр сүйлөшпөй коюу, класстан түрдө бир адамды бөлүп коюшкан учурлар көп болот, мисалы мектепте. Так, микрофоңарды өчүрөсүңөрбү, кыздар? Рахмат. Социалдык изоляция бул бирөөнү бөлүп коюу, биз мисалы интернетте группалардан чыгарып ийүү да, же болбосо блок кылып салуу, бул дагы ушу кибербуллингдин бир түрүнө кирет экен. Анан эми акыркысы болсо бул ачык коркутуулар же асылуу, интернет аркылуу, жеке аркылуу, бул дагы ушу кибербуллингдин бир түрүнө кирет экен. Негизи кыздар, эмне үчүн өспүрүмдөр кибербуллингди тандашат дейт, жана акыркы учурда көп болуп кездешет дейт. Чындыгында азыр интернетте көп отурган үчүн биз ушу кибербуллингди мурун мисалы бири-бири менен согушуп кетип же ачык бетине барып айтса, жамандаса, азыр болсо мунун баардыгы интернетке өтүп кеткен. Анткени биз баардыгыбыз жашообуз өзүнчө интернетте өтүп атат. Эң биринчи себеп бул анонимдүүлүк. Мисалы сиздин класста бирөө сизди жамандап атса, же болбосо бир мындай мазактап атса, мисалы сизге айткандан ал коркот, бирок интернет аркылуу анонимдүү жазса болобу? Кандай ойлойсуңар, Мисалы фейк аккаунтту жазып туруп, анан эмне кылсак болот экен? Башка бирөөнү жамандаса. Башка бирөөнү жамандасак болот экен. Бул мындай болуп калыптыр, бул тигиндей экен, тынчтык семиз экен. Анан бул кыздын көзү мындай болуп калыптыр, кийими тигиндей деп жаман комментарийлерди мисалы ташташы мүмкүн, келбетине же болбосо интеллектине жараша. Ошондуктан биринчиден анонимдүүлүк болгон үчүн ал жакта билинбей калат да сен жамандасаң. Ошон үчүн мисалы жаман сөздөрдү жазат. Экинчи себеп, эмне үчүн өспүрүмдөр силердин курактагы балдар ушу кибербуллингди колдонот? Аралык таасири дейт да. Негизи биз отуруп алып эле башка жерде жүргөн адамды жамандай берсек болот, же болбосо аны мазактап ушулдуңдасак болот, эгерде ал биздин жаныбызда болбосо. Көп учурда ошол адамдар барып ачык бирөөнү жамандап, сен мындайсың, сен тигиндейсиң деп айта албагандар, ушул отуруп алып эмне кылышат? Алар отуруп алып ушу интернеттен жазып койгонго кыйын болушат да. Бирок чындыгында жашоодо андай нерсени кыла алышпайт, же болбосо айтып бербай келип бетке айта албайт. Анан үчүнчү дагы себеп бул реакциясын көрбөйт дейт да. Психологияда мындай экен да, адамдын реакциясын эгерде сен көрүп албасаң, анда көрбөсөң, сен ага жаман нерсе кылып коюуң мындай мүмкүнчүлүгү көбөйөт экен. Мисалы, сен бирөөгө СМС жазып койгон оңой, бетине барып сен мындайсың, сен тигиндейсиң деп айткандан коркобуз, туурабы? Бирок көп учурда ошо реакциясын көрбөгөндөн кийин, мисалы мен бирөө менен урушкум келип атат да, сен мондайсың депчи, сен окуганды билбейсиң, мээң иштебейт, келесо деп бирөөгө барып айтканда коркосуң да, же болбосо тартынасың.
Интернетте муну жазып коюш оңой, же SMS жөнөтүп коюш, же комментарий таштап коюш бул оңой нерсе. Адамдын реакциясын көрбөйбүз да. Эгерде биз адамдын жанына барып туруп бетине айтсак, анда биз сестенишибиз мүмкүн, тигил адамдын реакциясын көрөбүз. Ал өзүн кандай сезип атат, чындыгында тарындыбы, тарынган жокпу? Ошондуктан бизде көп учурда ушу кибербуллингди колдонушат экен, жаштар. Негизи ушу киберкуугунтук же болбосо кибербуллингдин эмнеси менен кооптуу дейт да. Почему, чем это опасно? Микрофонду өчүрөбүз, кыздар. Жадыра микрофонду өчүрөбүз. Рахмат. Киберкуугунтук эмнеси менен кооптуу дейт. Биринчиден, коопсуздук сезиминин жоголушуна же төмөндөшүнө алып келет дейт. Бул эмнени түшүндүрөт? Мисалы, ар бир адам эле силер мисалы күндө мектепке барып келесиңер, күндө мектепке барып келип аткан жолуңардан кетип баратканда силер ойлобойсуңар да, мени азыр ким келип мисалы пистолет менен атып кетет деби, же болбосо мени машина уруп кетеби, же болбосо бирөө ала качып кетеби деген ойлор келбейт. Анткени негизи адамда мындай коопсуздук сезими пайда бар бизде. Мисалы, биз көбүнчө эгерде коопсуздук сезими жок болсо, анда биз өзүбүз менен өзүбүз контролдой албай, өзүбүздүн эмоцияларыбызды башкара албай калабыз да. Эгерде адамдар ушу куугунтукка кабылган учурда, адамдар ушу мисалы кыздар же балдар ушу коопсуздук сезими жоголот экен, жана алар улам эле бир нерсени ойлонуп, кабатыр болот экен, переживать этет экен көп учурда. Дагы эмнеге алып келиши мүмкүн экен? Эгерде сизди бирөө куугунтуктап атса, же силер бирөөнү ошо кибербуллинг кылып атсаңар, анда өзүнүн баалоосуна таасир тийгизет дейт да. Эгерде көп адамдар мени жамандап атса, мага жаман комментарий жазып атса, же директке туура эмес кандайдыр бир реакцияларды жазып атса, анда биз эмне болобуз? Өзүбүздүн мен чындыгында эле ушундай адаммынбы жаман, мени чындыгында эле жек көрөбү баары деп өзүм баалоом түшөт да. Орусча айтканда самооценка деп коет да. Ушу самооценкабыз түшүп калышы мүмкүн экен. Самооценка түшсө эмне болот? Анда адам стресске кабылат, депрессия болушу мүмкүн. Үчүнчүсү болсо, дагы эмнеге алып келиши мүмкүн? Бул невротикалык абалга же депрессияга алып келиши мүмкүн дейт. Депрессия дегенде биз жөн эле бүгүн мектепке баргым келбей, маанайым жок болсо, мен депрессия болуп атам деп айтып коебуз да, чындыгы жашоодучу. Бирок негизи чындыгы депрессия бул оору, бул нерсени дары менен психиатрлар атайын дарылайт. Эгерде биз ошо ар дайым кибербуллингке кабылсак, биз депрессия болушубуз мүмкүн экен. Депрессия деген оору абдан татаал оору, билесиңер. Депрессияда эртең менен мисалы адам тура албай калышы мүмкүн, жаткан жеринен. Тамак жегиси келбей калышы мүмкүн, адамдар менен сүйлөшпөй түнт болуп калышы мүмкүн. Анан акырында бир жакшы нерсеге алып келбейт, анткени адам негизи мындай адамга окшобой жөн эле бир кандайдыр бир жер жемишке окшошуп, мындай формасын жоготуп, каалоосу жок, эчтеке кылгысы келбейт. То есть мотивациясы жоголуп, жашоого болгон кызыгы жоголот. Андай учурда эмне болот? Көп учурда мисалы суицидтик ойлор, ой пикирлерге алып келиши мүмкүн дейт. Жалпы психикалык абалы начарлап, керек болсо ушу суицидке барган учурлар болот экен. Ошондуктан кыздар, сиздер абайлашыңыздар керек. Интернетке бирөөгө комментарий, жаман комментарий жазгандан, эгерде силерге бирөөлөр жазып атса да, бул дагы туура эмес нерсе. Мисалы, кыздарда бүгүн көп бул эфирде кыздар болуп аткандан кийин көп учурда эмне болот? Кыздарга ар кандай жигиттер жазышы мүмкүн. Мисалы, мен сени жакшы көрүп калдым деп. Бирөө жакшы туура жазат, бирөө болсо, мисалы, сен мен менен жигит кыз болуп жүрбөсөң, мен сени монтип коёмун, сени уят кылам же дагы бирдеме кылам деген манипуляциялар жана ушундай куугунтуктоолор болушу мүмкүн да. Бул нерсени дагы биз эрте эле мындай аныктап, анан бул нерседен арылганга аракет кылышыбыз керек экен. Анткени жашообузда эгерде кибербуллинг көп болсо, биз өзүбүздүн баягы инсандык кандайдыр бир сапаттарыбызды жоготот экенбиз, өзүбүздүн өздүк баалообуз түшөт экен. Ошондуктан сөзсүз түрдө биз баягы кибербуллингди аныкташыбыз керек экен. Ким мага азыр бөлүшүп кетет өзүнүн ою менен? Негизи эле кибербуллингди
ким кабылган, кандай ойлойсуңар? Бул нерсе азыр силердин араңарда барбы же жокпу? Ким айтып берет? Мен айтсам болобу? Ооба, болот, Таңшолла. Чоң рахмат. Уккансызбы, билесизби? Кибербуллинг деген мен деген кемсинтүү деген сыяктуу мааниде түшүнөм. Анткени мисалы үчүн сенин тиштериң түз эмес или анемиялуу оорусаң, денеңдин түзүлүшү башкача болсо, кара торлуу болсоң или башка мамлекеттен келсең, сени деген ушинтип мазакташы мүмкүн. Мисалы үчүн сен деген мындайсың, дейсиң депчи. Ошол кибербуллинг деп ойлойм. Азыркы учурда бизде деген кибербуллингдер аябай көп. Өзгөчө мектебибизде биз деген ушундай тренингтерди өтүп турсак, ошо кибербуллингдер жок болот деп ойлойм. Анткени деген азыркы жаштар көбүнчө өзү суицид болуп, ушундай ар кандай кибербуллингдерди айтканда ошондой мындай өзүнө суицид болуп, сиз айткандай депрессияга туш келишет. Жана алдан чыга албай, ата-энеси дагы мындай билбей калышы да мүмкүн. Анан ошентип өзүнүн дагы самооценкасы түшүп, сиз айткандай суицидке барышы мүмкүн. Рахмат. Дагы ким айтат? Болот. Азыр там биздин убакытта подростковый возраст самый тяжелый деп ойлойм, мурунку карагандачы. Или анда деле алар билбей, көп нерсени билбей, норма деп кабыл алып жүрүп калганда, азыр барыбызда интернет бар, анан это не норма экенин билип, анан ушундай болуп калышы мүмкүн. Азыр жаштардын көбүнчөсү азыр өзүнө окшош болбосо, мисалы, жакшы окуйт или жаман окуйт, кебетеси жаман же жакшы деп бөлүп коет. Ошо. Сиз ошондой нерсеге катыштыңыз беле? Мени көбүнчө внешний видке эме кылган. Жамандап. Сизде, бирөө ушинткен, Можно мне сказать? Сейчас угуп атабыз, сиз бүтүңүзбү? Ким сүйлөп атты? Айдана, рахмат. Рахматчы. Дальше ким? Айфон, айта бериңиз. Можно на русском, да? Можно. Можете, девочки, представиться, да? Сначала. Здесь просто имени не написано. Хорошо. Я Клай, ученица 15-й школы. Я думаю, кибербуллинг еще связан с тем, что, например, у нас же сейчас соцсети, как эта девочка сказала, и мы видим то, что есть люди, которые там, у них тело прекрасное, там лицо красивое. И я думаю, это из-за того, что мы думаем, типа, у нас что-то не так, там, лицо некрасивое, и из-за этого. И другие тоже могут думать, например, там, у тебя что-то не задалось с носом, он какой-то кривой, или что-то там случилось, и могут издеваться из-за этого. И из-за этого у человека понижается самооценка. И, как сказала эта девочка, этот человек из-за носа может там, у него будут суицидальные мысли, или что-то с этим с носом сделать, или с чем-то там еще, с лицом, с телом и все такое. Спасибо большое, хорошо. То есть без интернета не можно я тоже скажу что-то? Да, можно, пожалуйста. Я Макешева Айсулу из второй школы. Я вот тоже думаю, то, что мы это встречаем очень часто в школах. К примеру, если ты будешь, наверное, часто к парням обращаться так. Вот ты хорошо учишься, значит, ты ботаник, ты умник, ты умный, ты ботаник, фу, ты такой тупой. Из-за этого многие парни перестают учиться и становятся хулиганами. У нас в классе просто многие такими стали. И девочки это результат тоже буллинга, да? То есть, если мы постоянно говорим, издеваемся, подчеркиваем его плохие стороны, то, скорее всего, человек потом демотивируется и говорит, ну, значит, я тупой, я не буду ничего делать, правильно? Да. У нас девочки тоже такими стали. Они хорошо учились, но потом над ними тоже начали издеваться. То, что она ботаничка, ей нужны очки и так далее. И некоторые из них перестали учиться. И я думаю, что это неправильно.
Да. Потому что какое они имеют право издеваться над человеком из-за того, что он хорошо учится? Это говорят те люди, которые завидуют им, и поэтому они издеваются над ними. Я так думаю. Все. То есть вот эта зависть, да, которая есть, она на самом деле приводит к тому, что вот дети занимаются буллингом, да? Хорошо. Вообще каждый из нас когда-то подвергался буллингу. Біз негізі буллингке қабылғанбыз ана көп учурда шындығында ушундай, мисалы, эгерде жакшы окуса, анда же очки тагынса айтат, очкарик, батан да, там. Же болбосо, мисалы, да, кандайдыр бир веси чоң болсо, салмагы чоң болсо, же болбосо бою узун болсо, же абдан кичинекей болсо, көп учурда ушул кандайдыр бир өзгөчөлүктөргө байланышкан нерселерден ушу буллинг жана кибербуллинг чыгат экен. Ооба, айта бериңиз. Эме жана кыз айтты го ушинтип эме кылат депчи, ошол башка кыздан эме кылган, ушундай келсең дегенчи, ошол эме кылганы баары бир өзүнөн табишит да, анткени ошол кызды көрө албагандыктан ушинтип айтат да, сен мындайсың, тигиндейсиң депчи, анткени ал өзү биринчи жаман болгондуктан, ал тиги кыз өзүнөн дагы тиги кыздан дагы жакшыраак болгондуктан, ошон үчүн аны басынтып жамандыкка эме кылат да, апарат да. Тиги кыз болсо ошол өзүнүн моюна албайт да, баары ошентип айтып атканына, анан өзү ошол тиги кыздан дагы ылдый да экенинчи. Рахмат. Кандай ойлойсуңар кыздар? Көбүнчө ушу бул жака жазып атат, көбүнчө да буллинг стереотиптерден келет деп ойлойм. Эң туура айтып атасыздар. Туура, ооба. Бирөө башка бирөөлөрдү басынтуу деп, кибербуллинг деп мен элдерден чыккан стереотиптердин натыйжасы дейт. Мисалы, баарын тиши түз, таза жана апапакай болуш керек деген нерсе бар. Эгерде сенинки апапакай түз болбосо, анда биз эмне кылат экенбиз, ушу биз анда адамды көбүнчө айтышыбыз мүмкүн, сенин тиштериң кыйшык, жакшы эмес деп биз аны бөлүп салып же басмырлаганга аракет кылат экенбиз. Кибербуллинг дегенде ушу интернет аркылуу биз чындыгында айтып аткандай, биз ырчылардын жашоолорун көрүп атабыз, бай жашаган адамдардын, же болбосо кандайдыр бир селебритилердин сүрөттөрүн көрүп, алардын жашоосун көрүп биз суктанабыз. Анан эгерде биздики андай болбосо, анда биз эмне кылабыз? Анда биз маанайыбыз түшөт, өзүбүздү салыштырып баштайбыз, өздүк баалообуз төмөндөйт, анан бизде кандайдыр бир агрессия болушу мүмкүн. Же болбосо сиз классыңызда эң мыкты кийинсеңиз, эң мыкты, мисалы телефон көтөрсөңүз, көп балким адамдар сизди жактырбашы мүмкүн, же жагалданышы мүмкүн, же болбосо ал кызды жактырбай бөлүп салышы мүмкүн. Бунуку бардыгы бар да, бул бизди түшүнбөйт деп, же болбосо наоборот, ушундай болот. Көп учурда ушу кандайдыр бир өзгөчөлүк менен байланыштуу болот экен кибербуллинг. Негизи кандай ойлойсуңар? Кибербуллингти ким, кандай адамдар жасайт? Мен айтып кетсем болобу? Жаман комментарийлерди, хейттерди ким кылат деп ойлойсуңар? Таңчолпон айта бериңиз. Рахмат чоң. Хейттерди жана кибербуллингтерди көбүнчө деген өзүнүн мындай кыйын сезген жана өзүнүн колунан эч нерсе келбеген жана тарбиясы начар адамдар кылат деп ойлойм. Аларга мындай иши жок жана жалкоо адамдар кылат деп ойлойм. Анткени деген өзүнүн жашоосу менен жашабай, алар деген башканын жашоосуна киригишип, ал жөнүндө ар кандай ушактарды чыгарып, аны кемсинтип, басынтып жана ага убактысын кетирип жатат. Ал эми убакыт бул деген сени мындай аябай кымбат нерсе биз адам үчүнчү. Акылдуу адам андай кылбайт болчу да. Ал эми мындай акылсыз, жалкоо жана эч нерсе кылбагандай туура эмес адам ушундай кылат деп ойлойм. Хорошо, дагы? Мен айтып көрөйүнчү. Толуктоолор барбы? Толуктоо кайталооңуз, айтып көрөйүнчү. Айдана. Мен TikToктон көргөм, бир психолог эже айтып атканын, көбүнчө башка бирөөнү жамандагандар булар өзүнүн самооценкасы кичинекей болгондор. Аларды көрүп, жамандаганда өзүнүн самооценкасы көтөрүлөт деп ойлоп, анан ошон үчүн көбүнчө жамандайт экен. Эң туура айтып кеттиңиз, Айдана. Чындыгында
эгерде мен өзүмдү жакшы көрбөсөм да, эгерде мен самооценкам, өздүк баалоом жаман болсо да, мен өзүмдү жакшы сезбесем, анда мен башкаларга эмне кылат экенмин, башкаларга үстөмдүк кылып, аларды жамандап, мындай деңгээл менен мен аны басмырлап түшүрүп, өзүмдү мындай өйдөрөөк көтөрмөлөгөнгө аракет кылат экенмин. Көп учурда ошо чындыгында айттыңыздар, комплекстери бар адамдар, мисалы, менин келбетим мындай, мен тигиндеймин да, мындай туура эмес, ушундай нерселердин баардыгын мисалы ичине катып анан айта албай жүргөндөр көп учурда ушу кибербуллингке кылып экен. Эгерде сиздин өзүңүздү жакшы көрсөңүз, өзүңүзгө болгон мамилеңиз туура болсо, өздүк баалооңуз бийик болсо, анда эч качан кибербуллинг кылбайт экенбиз. Ошондуктан биз сөзсүз түрдө ошол балким кибербуллинг кылып аткан адамдарга жардам керек, балким педагогтун, психологтун же ата энесинин. Анан дагы бир коопсуздук үчүн айтылган нерсе, сиздер эгерде кибербуллингке кайрылсаңыздар, ал адамдар сөзсүз түрдө силердин реакцияларыңарды каалайт. Анан кээде биз ыйлап, реакцияларыбызды көрсөтүп, маанайыбызды түшүрсөк, алар анда күчөп, ошондон ары дагы силердин мунун эмоциялары бар экен, бул чото реакция кылып атат, мен анда дагы кылайын жаманраак деп аракет жасашы мүмкүн да. Ошондуктан эң маанилүү нерсе бул кибербуллинг жасап аткан адамдарга реакция бербөө. Эми реакция дегенде мындай өзүңөрдү актап же болбосо аны жамандап эмес, аны диалогко чакырып сүйлөшкөнгө аракет кылышыбыз керек. Бирок эми баардык эле адам сүйлөшө бербейт, ошондуктан кээде биз тартынып, балким айта албайбыз, келип сүйлөшкөнгө. Анда биз мугалимибизге айтыш керекпиз. Эгерде бул аша чаап, аябай жаман комментарийлер жазып атса, азыр билесиңер, силерде пожаловаться деген нерсе бар, ошол мисалы канча бир адам менен кошулуп туруп, анын аккаунтуна арыздануу жөнөтсөңүздөр, анын аккаунтун блоктоп коюшу мүмкүн же чектеп коет. Ошентип биз аракеттерди көрсөк болот экен. Негизи дагы кантип коргонсок болот экен кибер укугундуктан. Кибербуллингден дагы коргонуунун бир эмеси бул медиа сабаттуулук дейт да. Социалдык тармактар менен, медиа менен колдонгонду билишибиз керек экен. Азыркы учурда интернетке кирсеңер, медиа сабаттуулук же медиа грамотность деген боюнча абдан көптөгөн мыкты сонун баягы эмелер бар, сабактар бар, кандайдыр бир окутуучу материалдар бар. Ошондуктан сиздер баягы медиа грамотный болуп, андан кайсы сүрөттөрдү киргизсе болот, кайсы сүрөттөрдү жүктөбөш керек. Мисалы, азыр баардыгыбыз эле стористи жакшы көрөбүз да, тамак жеп атсак деле аны тартабыз, сыртка чыгып баратсак деле тартабыз, туалетке баргандан башкасынын баарын биз башкаларга көрсөтүп калдык. Бул дагы бир силерди мындай аярлуу кылат да, эмнеге уязвимый кылат. Анткени силердин сүрөттөрүңөрдү, силердин жашооңорду колдонуп, адамдар силерге өзүндай жаман мамиле же залакасын тийгизиши мүмкүн. Ошондуктан өтө жашообуздун баардык баягы бөлүгү менен бөлүшө бербегенге дагы аракет кылыш керекпиз. Мисалы, кээде мындай учурлар болот, биздин артыбыздан бирөөлөр преследование кылат, аңдып, анан силер мисалы күндө үйдөн чыгып атам, мектепке баратам деген сторис киргизесиңер. Мектептемин, мен саат 1-де үйгө барам деген нерселерди көрүп, мисалы адамдар бир күн үйүңөргө урууга келиши мүмкүн, же болбосо кармап туруп силерди колдонушу мүмкүн, акчаңарды уурдап кетиши мүмкүн, же зордук зомбулук көрсөтүшү мүмкүн. Ошондуктан биз жеке маалымат менен ашыкча бөлүшпөйт экенбиз. Дос катары ишенген жана тааныган адамдарды доско кошот экенбиз. Подписчиктерим көбөйсүн деп эле адамдарды таанысак, тааныбасак деле баардыгын кошо берсек дагы болбойт экен. Анткени алардын ичинде бир жаман же болбосо туура эмес мамиле жасай турган адам болуп калышы мүмкүн. Кийинкиси бул интимдик же жеке маалыматты бөлүшпөө. Кандайдыр бир, мисалы биз келе сүрөттөр менен бөлүшөбүз да, эч кимге көрсөткүбүз келбеген сүрөттөр болушу мүмкүн, кандайдыр бир сезимдерибиз, өзүбүздүн проблемаларыбыз жөнүндө бирөөлөргө жазабыз. Ошондой учурларда башкаларга тарап кетүү мүмкүнчүлүгү абдан көбөйөт экен да. Ошондуктан андай нерсеге кабылбаш үчүн баягы биз эметиш керек экенбиз, жөнөтпөш керекпиз маалымат менен. Эгерде сиз кандайдыр бир переживать этип атсаңыз же досуңуз менен сөйлөшкүңүз келип атса, анда аны менен жолугушууга барсаңыз болот.
Көп учурда ушу мындай болот да, мен SMS жазып өзүм жөнүндө жазып койдум, аны переслайд кылып туруп башка бирөөгө жөнөтүп койду. Ошон үчүн дагы мындай конфликттер болгон учурлар көп. Тааныбаган аккаунттарды игнорировать этебиз, тааныбаган аккаунттарды, анан аккаунттардын ар кандай түрлөрү болот, мисалы кирсеңиз бир дагы адамдын сүрөтү жок, бирок ар кандай интернеттен толгой чогулган сүрөттөрдү коюп алышат, адамда. Эгерде адам өзүнүн сүрөтүн койгусу келбесе, бул кандайдыр бир белги да биз үчүнчү. Же ал өзүнөн уялат, же ал аңдыганды жакшы көрөт, бирөөнү карап, жаман нерсе калып жатат, же ал ушундай ырайымсыз бир туура эмес иштерди кылат. Ошондуктан мисалы адамдын бир дагы сүрөтү жок болсо, бул анда сизди ойлондуруш керек да. Эмне деген, эмне үчүн сүрөттөрүн киргизбейт, анда значит анын жашоосунда кандайдыр бир проблемалар бар. Интернетти колдонууну чектөө, мисалы биз интернетти дагы чектешибиз керек. Мисалы Instagram, ар бир социалдык тармакты биз чектеп койгонго аракет кылсак болот экен. Мисалы азыр телефондордун баарында бар, көп приложениялар бар. Мисалы 1,5 саат күнүнө Instagram'ды колдоном да. Там TikTok'то мынча саат отурам деп анан чектеп коет да. Мага деле абдан кызык болуп, мен 30га чыктым, бирок ага карабастан мага деле социалдык тармактар абдан кызыктуу. Мен деле TikTok'ко кечке отуруп калышым мүмкүн. Азыр ошону чектеп, мындай канчалык интернетте көп отурсаң, ошончолук сен баягы ал жактан көз каранды болуп каласың да. Анан ал жакта айтылган сөздөр, ойлор сен үчүн өтө маанилүү болуп кетишип, анан жанакындай кибербуллингке алып келиши мүмкүн, же стресске, депрессияга. Ошондуктан азайтышыбыз керек экен. Жана интернет гигиена деген бар да. Туура мисалы туура сайттарга киребиз, корголгон сайттарга киришибиз керек экен, анан өзүбүздүн кандайдыр өзү жөнүндө маалыматтарды, телефон номерин, карточкабызды, жылыбызды, анан бүт жакка эле маалыматтарды тыштай бербешибиз керек экен. Анткени интернет деген бул мусорный урна эмес, мисалы мусоркага чыгарып койсоңор, силердин мусоруңарды алып кетет, өрттөп ийет же дагы көмүп салат, интернеттеги маалымат мусор болуп кала берет, эч качан кетпейт. Ошондуктан биз кандайдыр бир керексиз маалыматтарды ашыкча эле интернетте бөлүшө бербешибиз керек экен. Анан дагы бир нерсе, бул азыр кыздар балдардын арасында ушундай нерсе бар экен да. Эгерде сен мени сүйсөң, мен деген пожалуйста интернеттен там аккаунтуңдун бүт эмелерин бер, парольдорун депчи. Эгерде бербесең, сен мага ишенбейсиң, сен бирөө менен сүйлөшөсүң окшойт деген учурлар болот экен азыркы. Биздин учурда андай жок болчу, бирок ушундай азыр барбы? Эгерде бар болсо ооба деп чатка жазып койгулачы. Анан сүйлөшүп жаткан кыз менен жигит бири-бирине паролдорун беришип, анан сүрөттөрүн көрүп алышып, анан урушушуп, анан көптөгөн учурлар болот экен. Мына күлүп атат биякта Айзат, ооба ушундай бар депчи. Негизи паролдорду башкага эч качан бербешибиз керек. Менин жеке жашоомдо мен бирөө менен жазышып атсам, бирөө менен таанышып атсам, же подружкам менен сүйлөшөмбү, мугалим менен сүйлөшөмбү, бул менин маалыматым, менин телефонум, менин аккаунтум. Анан бирөөнүн эле баягы бири-бири менен жазышып аткандарын көрүп, анан аларды окуган бул туура эмес нерсе. Мисалы кийин дагы мен айтмакчымын, күйөөсү болобу, аялы болобу, ишеним болуш керек да бири-бириге. Эгерде бири-бирине ишенбей, аңдып, телефонун карап, паролдорун ача калып, ким менен жазышып атат десек, анда биз адам менен ишеничибиз жок экен да. Ушундай адамдар көп да, анан кызганууга алып келет, бул нерсе мамиленин ортодо бузулушуна алып келет. Ошондуктан эгерде биз адамды өзүбүз тааныган адамга ишеничибизди көрсөтүш үчүн паролдордун баарын берип салып, жеке жашообуздун баардыгын айтып берип, анан такыр эле ушундай чектерди бузуп койбошубуз керек да. Ошон үчүн ойлонгула кыздар, балдар, эгерде силер мамиле түзүп атсаңар, эгерде силердин ушу паролдоруңар керек болуп, сизди абдан кызганып, тияк бияктын баарын контролдоп атса, анда бул адам эч качан баягы сизге жакшы мамиле жасабайт. Анткени бул эгоист жана анын кандайдыр бир комплекстери бар да. Эгерде адамдын комплекстери жок болсо, өзүнө жана башкага ишенсе, ал эч качан кызганбайт жана бирөөнү чектебейт. Ошон үчүн биз сиздер менен ушул эрежелерди сактасак, кибербуллингден бат арылат экенбиз. Анан психологдор үчүн биз айтабыз да, эгерде мындай
жашоосу жакшы адам да, бирөөнү жек көрбөгөн адам, гармонияда жашаган адам эч качан бирөөгө жаман комментарийлерди жазып, аны мазактап, бөлүп, куугунтуктабайт эч качан. Ошондуктан кээде болот да, мындай класстын ичинде авторитеттүү кыздар, балдар болушу мүмкүн, аларды угабыз да көп учурда. Атамандар болот, кыздардын, балдардын арасында. Андан алар айтышы мүмкүн да, так, мага могу кыз жакпай калды, давайте муну бойкот кылабыз, биз группадан чыгарып салабыз, аны менен эч кимиз сүйлөшпөйбүз деген учурлар көп болот. Ошондой учурларда силер активдүү кыздар болгондон кийин, ушул долбоорго катышып атасыңар, мисалы, силер айтышыңар керек, жок, мындай туура эмес депчи, анткени кибербуллингдин, бөлүп салуунун, шылдыңдоонун кесепеттери абдан жакшы, баягы жаман нерселерге алып келет, психиканын бузулушуна, жана айтып кеттим, ден соолуктун бузулушуна. Ошондуктан сиздер баягы аларга айтышыңыздар керек да, ушул нерсени кылбайлы деп. Бирөөнүн видеолорун, сүрөттөрүн алардын уруксатысыз эч кимге жөнөтпөйбүз. Мисалы азыр, ата-энелериңер WhatsApp'тан кандайдыр бир нерселер келсе, бири-бириңерге жөнөтө береби? Мисалы, мен апам ушинтет да, жакшы болобу, жакшы болбойбужса, эмне болсо деле, сүрөт болсо деле, тиге деле, буга деле ишенип, бүт маалыматты жөнөтө берет да элдин баарына. Мен айтам, ар бир маалыматты окуш керек, караңыз депчи. Ошон үчүн сиздерге дагы ошону чакырмакчымын. Бирөө жөнүндө туура эмес маалыматтарды, тастыкталбаган нерселерди жөнөтпөйбүз. Жаңылык болобу, бирөө жөнүндө маалымат болобу, бирөөнүн сүрөтү болобу, дагы бир нерсе. Мен ушу жакында абдан бир кызыктуу сериал көрүп калдым. Ошол сериалда мындай болду да, ал жакта бир кыз бирөө менен, бир жигит менен таанышып, анан өйшүп атканынбы, же ушундай бир кучакташып аткан сүрөтүн тартып алган экен да. Анан ал сүрөт жигит экөө урушуп кетип, анан жигит бүт мектепке жиберип салат да. Анан бүт мектепке жиберип салганда тиги кыз мектепке бара албай, качып, анан баягы коркуп, уят болуп, анан ошо мен бул жерден кетем деп аракет жасайт да. Анан бул эмнени түшүндүрөт? Анан сабакка бара албай, үйүнөн чыкпай, өзүн абдан тартынып, жаман сезип, стресс болуп, депрессияга түшүп кетет да. Ошондой учурда кыздардын баардыгы аны колдоп, эчтеке болбойт, жашоодо мындай нерсе боло берет деп, анан баардыгы ошондой окшош сүрөттөрдүн баардыгын мектептин ичине баардыгына илип салышкан экен да. Эми мен бул нерсеге чакырган жокмун, бирок бул колдоонун бири-бирибизге болгон баягы поддержканын белгиси да. Ошондуктан бири-бирибизди колдошубуз керек, жанакындай хейтерлерге айтышыбыз керек, бул нерсени кылбайлы, муну жасабайлы деп, силер наоборот жакшы жакка төтүшүңүздөр керек. Ошол мен айта турчу сөздөрүм бүттү окшойт, урматтуу кыздар, балдар. Сиздерде суроолор болсо, кибербуллинг боюнча, андан кандай кылып арылабыз, суроолоруңарды укканга даярмын. Андан кийин биз сабагыбызды бүтүрөбүз, анткени силер уже эс алышыңар керек, саат 9га жакындап калды. Мен суроо берсем болобу? Айзат, айта бериңиз. Саламатсызбы? Дагы бир жолу менин атым Айзат, 15 мектептин болом. Если психолог жардам бербесе, эмне кылса болот? Депрессияда мисалы. Кандайча жардам бербесе? Психологко барсаң, ал сени түшүнүп, жардам бере албай калса, эмне кылсаң болот? Башка жака барыш керекпи же? Айтпадымбы? Эгерде чыныгы депрессияда болсо, бул нерсени психиатр эле аныктайт да, ошондуктан аны дарылайт. Ошондуктан психиатрга жөнөтүш керек. Мен барып көргөм, бирок ошентип эле дарыларды жазып эле чыгара беришкен. Эч нерсе угуп коюп эле, кунуп коюп уккан эмес, жакшы мындай түшүнгөн эмес да. Анан ошентип эле чыгара беришкен. Тил жака мындай дарыларды ичкин эле болду деп чыгара беришкен. Ошондой эле болобу? Эмне? Конечно, бул нерсе туура эмес. Башка врачтарга кайрылып көрүшүңүз керек. Анан депрессия болгондо баягы психолог, психиатрлар, анан психотерапевт деген бар да. Психотерапевт бул эмне кылат? Бул сөздүн жардамы менен дагы баягы психолог катары эле терапия деп коет да. Ошол нерсени жасайт, аны менен сүйлөшөт, анын көйгөйлөрүн чечкенге аракет кылат, жардам берет, угат, колдойт. Психиатр болсо чисто ал врач дарыларды жазып берет да. Ошондуктан эгерде сизге ал нерсе жакпаса, туура эмес болуп атса, врачтар көңүлү жок эле угуп коюп атса, жукпай атса, анда сиз башка врачты алмаштырыш керексиз, сөзсүз түрдө башка бирөөгө барып көрүңүз. Каршы?
Хорошо, рахмат. Эгерде кандайдыр бир врачтар же психиатр, психологдун номерлери керек болсо сурасаңыздар болот, биз жөнөтөбүз. Конечно, мунун баардыгы бекер болбойт, бекер врачтар, психологдор только силердин баягы өзүңөрдүн районуңарга караштуу больницаларда эле болбосо, ооруканаларда анда негизи баардыгы платный, сир. Дагы барбы суроолор? Бизде дагы биякта чатта суроолор бар экен, ошолорду окуп кетейин. Эгер психологко барууга мүмкүнчүлүгү жок болсо, кандай кылса болот деп жазышыптыр. Анан кийин психологко эгерде мүмкүнчүлүк жок болсо, 111 балдардын ишеним телефон номери бар. Ошо 111де психологдор отурат, алар силерге жардам берет, ошолор менен байланышсаңыздар болот. Анан азырдагы мен ушу көчө окуп калдым, жарнама Аутса деген университет бар, билесиңер, Американский университет, Центральная Азия. Ошол жакта дагы бекер психологдордун баягы номерлери бар экен да, ошондуктан Аутсанын сайтына кирип карап көрүңүздөр, балким ошол жактан тапсаңыздар болот. Бирок эми психологко барганда сөзсүз түрдө, конечно, эгер бекер психологдор болсо барса болот, жок болсо мектеп психологдоруна кайрылгыла. Алар болбосо, мисалы, балдарды коргоо борбору, Центр защиты детей, ошол жакта психологдор бар. Алар болбосо анда башка уже акылуу, акчасын төлөп барганга аракет кылыш керек. Бул жерде можно ли самостоятельно пройти депрессию, не ходить к психологу дейт да, өзүң депрессиядан чыга аласыңбы дейт да, психологдун жардамы менен. Билбейм, менин оюмча чыга албайсың, анткени сөзсүз түрдө дарыланыш керек. Коронавирусту мисалы ооруп калсаңыз же болбосо гайморит болсоңуз, гаймориттен өзүңүз эле айыгып кетпейсизби, эчтеке кылбай эле жата берсеңиз. Ошондой эле да, депрессиядан айыгуу абдан оор. Депрессиядан 2-3 жылдап жаткандар бар, үйүнөн чыга албай, ушунчалык сүйлөшө албай, ушунчалык жаман болуп, мисалы, эртең менен туруп тамак жегенге да алы жок болуп калат да. Ошондуктан бул нерсени жөн эле өзүң жегип коет деген ойдо эмесмин. Анан эми өзүм настроением жок болсо, бирөө мени тыштап кетсе, жигитим мени тыштап койсо, бирөө менен сүйлөшпөй калсам, мен депрессия болуп атам деген бул башка нерсе, да? Чыныгы депрессия бул оору деп атпаймынбы, ошон үчүн алмаштырбайбыз да. Стресс менен депрессия бул такыр башка нерселер. Польза барбы жана бесплатный психологторго барып же онлайн психологторго барганденчи? Или лучше Конечно, польза бар. Бар, конечно, алар силерге жөн эле жардам берген жок да. То есть алар билими бар болгон үчүн жардам берет да. Польза бар. Эгерде сиз кааласаңыз, эгерде сиз каалабасаңыз, эч качан болбойт польза. Чоң рахмат, тынчтык, абдан сонун маалыматтар болду бүгүн. Кибер буллинг жөнүндө өзгөчө медиа сабаттуулук боюнча. Кыздар келгиле, ушул теманын тегеринде суроолор болсун, бул жерде эгер ошо буллингке кабылып, анан депрессияга кабылса, ошондон кантип чыкса болот деп ушинтип байланыштырып көрсөк болот суроолорду. Бул жерде нервный болгон адамдарга психология жардам береби дейт. Ооба, эгер кандайдыр бир көйгөйлөр бар болсо, психолог жардам бере алат. Депрессия болуп жатканда кантип түшүнсөк болот, анын түрлөрү барбы дейт. Бул менимче абдан чоң тема, буга ооба, бул өзүнчө эфир, ошон үчүн бүгүн айтып бере албайбыз. Өзүнчө бир эфир кылышыбыз керек, анда депрессия түрлөрү болобу, ага кантип калганын кантип түшүнсө болот, андан кантип чыгуу керек, стресс болуп жаткан, ошо стресс, депрессиянын баарын, ал абдан чоң темалардын бири. Айзат, мен депрессияда 2 же 3 жылдан бери жүрөм деп айттыр. Айзат, кандай симптомдор бар? Чын эле депрессиябы же бул тынчтык айтып кеткендей, кичинекей маселени балким депрессия деп кабыл атасызбы? Бул жерде менимче бирок эгерде сиз депрессиядамын деп эсептесеңиз, сөзсүз түрдө психиатрга кайрылыңыз. Бизтерге кайрылыш керек, сөзсүз түрдө. Өзүңүздүн мектебиңизде болобу же башка жана айтып кеткендей, акысыз жардам көргөзгөн психологдорду таап, аларга кайрылышыңыз керек сөзсүз түрдө. Өзүңүздүн социалдык тармактарыңызда калтыра аласызбы деп жазыптыр. Тынчтык
Менин атым Тынчтыкбек Бакытов, таап алсаңар болот. Фейсбуктан, Инстаграмда. Facebook, Instagram. Биз дагы өзүбүздүн баракчада белгилеп коебуз, биздин баракчадан карап алсаңыздар болот, Эгер башка окуучулар сени шылыңдап жатса деди, орусча экен, орусча окуй берейинчи. А что делать, если другие ученики издеваются над тобой? Многие девочки не могут рассказывать все это, потому что борются и боятся, да? И если этот человек не хочет обращаться к психологу, как можно поддержать такого человека, да? Хороший вопрос, я на русском отвечу тогда, да? Что делать, если над тобой издеваются? Во-первых, понятно, что может быть, да, там, надо вообще посмотреть на свое поведение. Никто не имеет права, во-первых, издеваться, а во-вторых, если все-таки издеваются, то нужно обязательно предпринимать какие-то меры, да? Вот буллинг тем сложен, что буллинг не видно, да, его очень не видят. Некоторые учителя, родители не могут увидеть, потому что это же тебя не бьют, да, тебя там физически, это не насилие, да. Буллинг — это такое психологическое, эмоциональное насилие, когда медленно там про тебя говорят, обсуждают, там все время над тобой издеваются, там кидаются или что-то еще. Поэтому это очень сложно всегда обнаружить, да. Что делать? Обязательно нужно обращаться к классному руководителю, социальному педагогу и школьному психологу. Это обязательно. Для того, чтобы поддержать себя. Не думайте, что вы останетесь одни, да. Конечно, бывает так, что учительница может сказать: сама разберись, да. То есть мы таких учителей тоже знаем, но когда мы не говорим и все время вот закрываемся в себе, не просим помощи, то хуже будет только нам, во-первых. И во-вторых, иногда вот есть люди, которые прям напрямую оказывают там буллинг, давление, да, вы можете с ними прям поговорить, да, и сказать: почему ты все время так делаешь? Мне неприятно, да, там, как минимум мне плохо. То есть, и я же говорю, что когда мы не показываем свои эмоции и реакции, люди думают, что можно дальше так делать. Поэтому нужно показывать и говорить о своих эмоциях, и надо просить помощи, да. Просто одному справиться, если у вас группа, толпа, там несколько человек постоянно над вами издевается, то как бы нужно обязательно обращаться к специалистам, да. Вот. И я сейчас вам отправлю в чат тоже ссылки, которые помогут, я думаю, вам. Да, дальше давайте. Берем, да? Берем. Зарина. Бул жерде хейтердерге мындай сүрөттөр чыгарып жиберсе, аларга бизден 1-2 жаш чоң болсо, аларга биз бул сүрөттү өчүргүлө, аларга тийишпегиле десек, алар бар жоголчу, силер кимсиңер, өчүрбөйбүз десек, аларга эмне дешибиз керек ошондо? Ушундай учурлар болуп калат, чындыгында бизден улуураак адамдар бизди маскаралап же издеваться этиши мүмкүн. Сөзсүз түрдө андай учурларда биз биринчи мектеп администрациясына кайрылабыз. Эгерде мектеп сизге жардам бере албаса, атайын родительский комитет деген бар, алар жардам бербесе, анда биз милицияга беришибиз керек. Милицияны чакырып, арыз таштап, менин сүрөттөрүмдү момундай кылып жайгаштырып атат деп скриншотторду жасаш керек. Кстати, ушу интернетте көп учурда ушу скриншотторду жасайбыз, бирөө ушундай кылып атса, обязательно скриншоттор бул доказательство болот, кийин силер эметкенге. Ошондуктан эң биринчиден коркпогула, эч качан силерди эч ким өлтүрүп кетпейт, кыйнабайт же дагы бир нерсе. Биз негизи көп учурда ушул бизди, мисалы, бирөө мен деле ушундай мектепте кабылгам да, ушундай нерсегечи. Бирөө сени ар дайым эметип атса, сен унчукпай отура бергенден эч кандай жакшы жыйынтык болбойт. Биз сөзсүз түрдө өзүбүздү коргоонго аракет кылышыбыз керек, анан коркпош керек. Мектепте алмаштырып кетсе болот, адамдарды милицияга берсе болот. Ошондуктан сөзсүз түрдө эгерде мектеп администрациясы жардам бербесе, анда инспектор по делам несовершеннолетних деген бар, ошолорго айтыш керек. Коркпогула, эң биринчи. Зарина, да, суроо бересиңби? Азыр бизде да катта суроолор бар экен. Мен суроо берсем болобу? Айдана.
Саламатсыңарбы? Мен Айжан. Айжан. Тынчтык баке, эгерде мисалы үчүн мектепте кибербуллинг жок, бирок адам өзү туура эмес кабыл алып турган болсо, ошол туура эмес кабыл алгандан болобу же это зависит от окружающих? Түшүнбөй калдым сурооңузду. Мисалы үчүн мектепте кибербуллинг жок, бирок жөн эле тамашаны адам неправильно воспринимает, и да, такое может быть. ошондо эмне кылыш керек? Ошондо обществону өзгөртүш керекпи или кандай? Эми сиз эч качан обществону өзгөртө албайсыз, жалгыз биринчиден. Экинчиден мындай, тамашанын да чеги болот. Ар бирөөбүздүн мындай тамашага болгон эмебиз бар да, реакциябыз ар кандай болот да. Мисалы, бирөө тамашаны түшүнөт, бирөө түшүнбөйт. Анан, сен түшүнбөй калдың, мен тамашамды бул деген вообще буллинг эмес бул. Ал буллинг деп эсептеши мүмкүн да. Анан балким ал үчүн бул буллинг деп эсептейт. Ошондуктан биз аны өзгөртүп же бул тамаша деп айта албайбыз. Эгерде адам тамашага даяр болбосо, анда биз айтпашыбыз керек, кечирим сурашыбыз керек да. Анан жок, бул сен деген тамашага көнүшүң керек деп дальше издеваться тамашалабашыбыз керек. Бул жерде сонун бир суроо бар экен Жанеттеден, эгер мисалы дейт, жакын эле адамдар сени шылымдап жатса, сен ата энеңе айта албай жатсаң, эмне кылса болот? Анан психологко да баргандан корксоң дейт да. Мисалы эч кимге кайрыла албасаң, ачык айта албасаң, ушундай учурда эмне кылыш керек деп сураптыр да. Хороший вопрос. Көп учурда ушундай болот да, же айта албайсың, же баягы коркосуң да. Негизи биринчиден ойлонушубуз керек да, эмне үчүн мен айта албайм? Эмне үчүн мен өзүмдү коргогонго өзүмдүн күчүм жетпейт? Да, бул суроону беришибиз керек го дейм да, эң биринчи. Эмне үчүн сиз ушул нерсени мындай чыдап, ошол нерсени чыдаганга даярсыз бул нерсени? Мисалы, көп учурда болот да, үй бүлөдө зордук зомбулук болгон учурларда кээ бир адамдар кетпейт, мисалы аял болобу, көп учурда аялдар зордук зомбулук, алар жүрө берет да. Күйөөсү уруп атса деле, сабап атса деле коркуп, ата энесине айта албайт, тиги айта албайт, буга айта албайт. Бул эмнени түшүндүрөт? Значит, адамга бул нерсе жагат, же болбосо адам ушунчалык коркот, анда адам өзүн өзү сыйлайбы же жокпу? Да? Өзүнө жакшы мамиле жасайбы, өз жөнүндө кам көрөбү деген суроону бермекчимин да. Ошондуктан эгерде сиз өзүңүз үчүн маанилүү болсоңуз, сиз кандайдыр бир аракеттерди жасайсыз го дейм да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө айтыш керек да. Коркпоңуз. Бул коркуу сезиминен келген нерсе да. Конечно, мен айтып салсам, мени мындан дагы жаман кылып салабы депчи. Эгерде көп жылдан бери ушундай буллингке же басмырлоого сезип аткан адамдар, чындыгында мен айтпадым беле, жана самоуверенный болуп калат, өзүнө өзү ишене албай калат. Мен чын эле ушундай келесе турбаймынбы? Мен чын эле ушундай алым жок турбайбы? Мен коркот турбаймынбы деген нерсе улам эле сизди момунтип басып, анан түнт болуп депрессияга алып келет деп элек. Суицидке барышы мүмкүн көп адамдар. Ошондуктан мен айтмакчымын, аракет кылышыбыз керек. Кат аркылуу жазсак болот, анонимдүү ящиктер бар, ошол ящиктерге жазыңыздар. Болбосо жана 111 деген номерге чалыңыздар, милицияга кайрылыңыздар, социалный педагог, психолог, ошол адамдарга кайрылсаңыздар, мен ойлойм, сөзсүз түрдө жардам берет да. Анан башка адамдардын оюн, алардан коркуп жүрө берсек, биз эч качан жакшы мындай нерсеге барбайбыз да. Бирок бул нерсе кыйын, мен сиз туура эмес же сразу эле бара калып айта калыңыз дебейм да. Булга балким убакыт керек болот. Эгерде ушундай нерсе менен баягы кезигип атсаңыз, анда ушу мына балдарды коргоо борборуна кайрылыңыз. Мен ойлойм, Назгүл керектүү адистерге силерди жөнөтөт. Мен сурап берсем болобу? Келгиле, биз дагы 1-2 суроого жооп берели, анан бүтүрөлү. Ферида, саат 9 болду. Рахмат. Мен 89-мектепте окуйм. Анан ошол биздин класстан кеп ушундай шылдыңдоолор болот да. Мисалы үчүн биздин класстан ар кандай балдар бар да, весинен же боюнан же бою аябай узун же бою кичинекей болгон. Анан биздин класста ушундай балдар бар да. Анан ошол балдарды ошол өзүнүн эле классташтары андай шылдыңдап, сен боюң кичинекей, анан
весиң мынча чоң деп ушинтип шылдыңдап калышат да. Анан кийин мен аларга мындай жөн антипе деп ушинтип мен ушинтип калсам, алар болсо түшүнүшпөйт да, койчу ай ушинтесиң деп эле ушинтип калышат да, түшүнүшпөйт. Анан ошолорго кандай түшүндүрсө болот, анан кантип айтсак болот? Биринчиден эми бул нерсени сиз түшүндүрүп сиз жасаш керек эмессиз, сөзсүз түрдө муну чоңураак мектептеги мугалимдер жасаш керек, социалдык педагогика. Класстык сааттар мисалы эмне үчүн өтүлөт, ошондой тарбиялык нерселерди айтып бериш үчүн. Сиз балким мугалимге, класс жетекчиге кайрылып көрүңүз. Ушул темада негизи эле бири-бирин сыйлоо боюнча, толеранттуу болууга, чыдамкайлуу болууга үйрөтө турган кандайдыр бир сабактар бар да атайын, ошол нерселерди өткөргөнгө аракет кыласыз. Сиз жаш мисалы активист болуп атпайсыңарбы мектепте? Парламент менен биргеликте атайын балким сыйлоо боюнча сабактарды өткөрсө, атайын сонун көнүгүүлөр бар, башка бирөөнү түшүнүү боюнча, баарлашуу боюнча. Ошондуктан бул аракеттерди мындай бир күндө эле айтып койсоң болбойт да. Адамдын жүрүм турумун өзгөртүү абдан көп убакытты талап кылат. Ошондуктан биргеликте ушул долбоордун алкагында мисалы ушул темаларды көтөрүп чыккыла. Ошондой сабактарды атайын өткөргүлө. Алар ошол балдар мисалы издеваться этип аткан балдар ал тигилердин ролун баягы ошолордун ролун ордунда болуп мисалы элестетип көрүш керек да. Анан жөн эле эсе мындай кылба деген болбойт. Бирок ар дайым адам менен сүйлөшүп айта берсек баягы балким оңолуп кетиши мүмкүн. Бирок бул нерсени сиз жалгыз эле жасай албайсыз го дейм. Ошондуктан мектепке кайрылгыла, мектеп администрациясы жардам бериш керек сиздерге. Акыркы суроо болду окшойт, дагы узап кетет азыр. Бардык суроолорго жооп бердик. Калган суроолор менимче кичине бири-бирине окшош кайталанып атат, мааниси жагынан. Анан бул жакта да чатта суроолор бар экен. Аларга дагы бүгүн жооп бергенге жетишпейбиз, бирок биздин темага алардын түздөн түз байланышы жок экен да, мындай башка темага бурулуп кетип атат. Ошондуктан аларга бүгүн баарына жооп бере албайбыз. Биздин бүгүнкү коногубуз психолог жана кесип тандоо боюнча Едулап билим берүү платформасынын орусча айтканда билим берүү мекемесинин тренери жана ошондой эле биздин жакшы балдарды коргоо борборунда көптөгөн долбоорлоруна катышып тренер болуп келаткан Тынчтыкка чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү эфир абдан кызыктуу болду. Кыздар үчүн дагы менимче пайдалуу болуш керек экен. Кыздар бардык суроолоруңар болсо, балким өзүнчө биякта абдан көп суроолор келип атат, депрессия тууралуу, стресс тууралуу, анан кийин ал тууралуу дагы өзүнчө эфир кылыш керек экен деген ой келди мага. Көбүнө абдан кызык болуп атат. Депрессияга кантип чыгыш керек, эгер депрессия, стресс боюнча өзүнчө эфир кылып айтсаңар, балким Айнур эжелер да Назгүл жардам берет. Ага биз өзүнчө балким эфир кылабыз, себеби ал дагы өзүнчө чоң тема, азыр жетишпей калабыз бул теманы баштап айтып бергенге. Чоң рахмат кыздар, силер абдан активдүү катыштыңар, суроолорду бердиңер, силерге ыраазычылык билдиребиз. Эгер дагы кааласаңар, биздин социалдык тармактарга жазсаңыздар болот. Ушундай темада биз ушундай адам менен эфир каалайт элек, же психолог менен, же башка бир тармактагы адам менен. Анда биз ошол кесип неси менен силерди жолуктурганга аракет кылабыз. Кыздар чогуу сүрөткө түшүүнү кабыл алышат. Кыздар баарыңар видеоңорду көзүп койсоңор, анда биз баарыбыз чогуу бир сүрөткө түшүп коелу. Рахмат бардыгыңыздарга. Суроолоруңардын бардыгына жооп бере албай калдык. Анткени бизде убакыт чектелген, азыр кеч болду, эс алышыбыз керек. Ошондуктан эгерде суроолоруңар болсо, социалдык тармактарга же ошо өзүңөрдүн тренерлериңерге жөнөткүлө, алар силерге жооп берет деп ойлойм. Эң башкысы туура коммуникация түзүүнү үйрөнүшүбүз керек экен, баарыбыз. Сүйлөшүү жолу менен бардык көйгөйлөрдү чечсе болот деген ой пикирдемин мен. Кандай гана көйгөй болбосун, ал адам менен
силерге шылдыңдап жаткан, балким анын өзүнүн үйүндө көйгөй бардыр, анан ошону жашырыш үчүн башка бирөөнү шылдыңдап жаткандыр же баскырлап жаткандыр, балким анын өзүнө жардам керектир, ошондуктан ар бир адамга туура мамиле жасап, ал менен сүйлөшүп, балким силер кийин анын көйгөйүнө жардам бере аласыңар. Ошондуктан дароо конфликтке өтпөй, тынчтык жол менен чечүүгө аракет кылгыла, сүйлөшүүгө аракет кылгыла. Белгиле кыздар, ким видеосун көргүзө алса, баарыңар көрүп койсоңор, мен силер менен чогуу бүгүн биздин коногубуз менен сүрөткө тарта алайын. Баарыңарды көргөнгө абдан кубанычтамын. Аделинаны көрүп атам, Алина, Жанета, Айзатты көрүп атам, Нурзида, Акылай. Баарыңар соксонун сулуу кыздар экенсиңер. Силер белгиле башкалар көргүзө албаса, макул анда сүрөткө тарта берейин. Бул жакта карап койсоңор. Дагы 1-2 мүнөт туруп азыр. Менимче баары менен эле тартым окшойт. Тынчтык сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Кийинки андай эфирлерде көрүшкөнчө, бүгүн техникалык себептерге байланыштуу биз Facebook'ка түз эфирге чыга албай калдык, эмнеге билбейм. Бизди такыр чыгарбай койду. Буга чейин жакты эфирге чыгабыз. Бирок биз бул эфирди сактап койдук. 1-2 күндүн ичинде YouTube баракчабызга жүктөп, кимде дагы көргүсү келсе кайталап, биз ссылкасын жөнөтөбүз, ошол ссылка аркылуу көрсөңүздөр болот. Анда барыңыздарга жакшы кеч каалайм. Баарыңыздарга эмки эфирлерде көрүшкөнчө саламат болуңуздар. Чоң рахмат. Рахмат, жакшы калыңыздар, жакшы сау болуңуздар. Рахмат сиздерге.